Нурпресстен жаңылыктар түрмөгө саламатсыздарбы? Активист Атай Бейшенбек менен укук коргоочу Рита Карасартова 15 августка чейин үй камагына чыкты. Бул тууралуу жактоочу Канат Хасанов билдирди. Калган айыпталуучулардын баш коргоо чарасы ошол эле бойдон калтырылды. Башкача айтканда, жактоочулардын өтүнүштөрү канааттандырылган жок. Эске салсак, өткөн жылдын 24-25 октябрь күндөрү башаламандык уюштурууга шектелип, 20дан ашуун саясатчы активисттер жапырт кармалган. Алар Кемпир-Абад суу сактагычынын жерин Өзбекстанга берилишине каршы болушкан. Кызды зордуктоого аракет кылган жаран кармалды. Белгилей кетсек, Бишкектин дал ортосунда эркек киши өзүнүн жол тандабасында кызды зордуктоого аракет кылган видео социалдык тармактарга тараган. Окуя 15 июнга караган түнү Токтогул Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Анда токтоп турган унаанын арткы орундугунда отурган кыз менен жигит жаңжалдашкан. Видеодо көрүнүп тургандай, алардын урушун өтүп бара жаткан адамдар дагы көрүп, бирок жардамга келишкен эмес. Bir azdan кийин кыз унаадан кулап түшүп, артынан куру чечилген эркек киши түшүп, кызды тургузууга аракет кылганын көрүүгө болот. Эң кызыгы, кылмышка шектүү жаратылыш ресурстар, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин биоресурстар башкармалыгынын мурдагы башчысы экенин укук коргоо органдарынан билдирди. Ал 2 ай мурун иштен кеткен деп айтылууда. Шектүү кечээ кармалып, баш коргоо чарасы тандалганга чейин 48 саатка убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Кыздарга күч колдонгон бул биринчи жолу эмес. Ошол эле учурда мыкаачылык менен өлтүрүлгөн учурлар да жок эмес. Өткөн жылдын сентябрь айында Баткен облусунун Кадамжай районунда 14 жаштагы кызды 4 бала зордуктап, аны саз келгенси алмончоктой кызды өлтүрүп коюшкан. Зөөкүрлөр кармалса да ушу күнгө чейин соту бүтпөй келет. Апрель айынан бери Баткенге мен каттап жүрүп чарчадым. Улам эле адвокаттарын жаңылашып, ар кандай эмелерди ойлоп табышып, кандай адвокаттарды алып келип, соттук отурумду узартууну көздөп жатышат. 3 айда 10 өлүм. Өлкөдө төрөттөн каза болгон аялдардын маселеси курч бойдон калууда. Бул жыл башындагы 3 айдын көрсөткүчү. Ал эми андан бери канчасы каза болду? Акыркысы 13 күн мурда Жалал-Абад төрөт үйүндө катталды. Анда 31 жаштагы Айпери аттуу келин 2 эркектен кийин кызын күтүп жаткан. Туугандарынын айтымында, боюнда бар убакта дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, ден соолугу жакшы деп бааланган. Төрөткө деле ай күнү келип барган. Дарыгерлердин айтымында, ал толготуп жаткан учурда жүрөгү начарлап, дароо операция жасаш керек болгон. Операция учурунда келиндин жүрөгү токтоп калган. Өзү басып кирип кеткен, сөөгүн алып кеттик деген туугандары чындык издеп чыркырап жүргөн учурлары. Алар бул иш дарыгерлердин кайдыгер мамилесинен улам болуп жатат деп ишенишүүдө. Себеби Айпери менен акыркы жолу телефон аркылуу сүйлөшкөндө толгоосу күчөп, бирок аны эч ким карабай жатканын айткан экен. Эми бул маселе боюнча Саламаттык сактоо министрлиги тыкыр изилдөө жүргүзүп, күнөөлүүлөр өз жазасын алат деп ишенебиз. Маркумдун артында 3 баласы калды. Статистика боюнча Кыргызстан Чыгыш Европа жана Борбор Азияда эне өлүмү боюнча 1-орунда туруп жатат. Депутаттар нааразы болгон Байсалов сыйланды. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловго мамлекеттик жарандык кызматтын 3-класстагы мамлекеттик кеңешчиси класстык чини ыйгарылды. Бул тууралуу өкмөттөн билдирди. Күбөлүктү министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тапшырган. Маалыматка караганда, тийиштүү жарлыкка мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин күнүн майрамдоого байланыштуу кол коюлган. Кечээ эле жогорку кеңеш президентке Эдил Байсаловду кызматтан алуу сунушун жөнөтсө, бүгүн минтип анын сыйлыгы алып отурганы кызык көрүнүш. Же эл өкүлдөрүнө ушундай мамиле боло береби? Байсалов менен депутаттардын ортосундагы пикир келишпестик анын парламенттин чечимдери кеңеш берүүчү мүнөздө гана экенин айтып, депутаттарды сындагандан башталган. Мадумаровдун иши боюнча жогорку кеңеште түзүлгөн комиссия өз жыйынтыгын чыгарып, парламенттин кароосуна койду. Парламент маселени жабык эшик артында карап, Мадумаровго коюлган 4 берененин бири кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат берген. Жалпы жыйында 17 депутат каршы, 61 депутат макул деп добуш берген. Мадумаровдун өзү болсо мындай чечим күтүлгөнүн жана бул саясий заказ экенин айтып ырастап, эгер эртең толкундоо болуп кетсе, менин тиешем жок деп айтууда.
Кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси бул чек ара маселесиндеги 4 көчө боюнча козголгон кылмыш иши. Эскерте кетсек, мындан 1 жыл мурун Жогорку кеңеш башкы прокуратуранын сунушуна макулдук берген эмес. Атактуу Титаник кемесин көрүү үчүн суу түбүнө түшкөн кеме 18 июнда сууга кирип 1 саат 45 мүнөттөн кийин жоголуп кеткен. Суу түбүндө сүзүүчү батискаф Титанда британиялык миллиардер Хамиш Хардинг, суу алдындагы изилдөөчүлөрдүн ардагери франциялык Поль Анри Наржеоле Титаниктин калдыктарын көрүү боюнча экскурсиялык экспедицияларды уюштурган америкалык компаниянын негиздөөчүсү Стоктон Раш жана пакистандык бизнесмен Шахзада Дауд менен анын уулу Сулейман Дауд болгон. Алгач батискафтын ичиндеги кычкылтектин 96 саатка, суу алдына түшкөндөн тарта 4 суткага жетери айтылган. Жээктеги куткаруу кызматынын эсептөөлөрүнө караганда аппараттагы кычкылтек 22 июнда саат 17де түгөнөт эле. Бирок эксперттер деңиздеги илгерки Титаниктен 500 метр аралыктан табылган сыныктардан улам батискаф Титандын ичинен бир нерсе болуп жарылган деген жыйынтыкка келишүүдө. Бул трагедиялуу окуянын кызык жери миллионер Стоктон Раштын аялы 1912 жылы Титаник кемесинде чөгүп кеткен жубайлардын чөбөрөсү болгон. Нурпресстин жаңылыктарын YouTube, Instagram, Telegram, Facebook'tan көрө аласыздар. Нурпресс чындыктын изи менен.